Чай ичели. Айлуу түндө мен жалгыз отурамын сени эстеп, бирге жүргөн күндөрдү сагынып, жүрөгүм сен. Унута албай келем мен өзүңдү, балбылдап жанган кара көзүңдү. Сагындым ошол чексиз күндөрдү, саргайтпай келчи жүрөктү. Сагындым, жаным, сени сагындым, махаббаттын отуна малындым. Арбалып сүйүү отуна, жаным, азаптуу күнгө кабылдым, азаптуу күнгө кабылдым. Ассаламу алейкум, достор, кандайсыздар, туугандар? Жалпы мына ушул Залкар YouTube каналынын катталуучулары, албетте, сиздер көрүп жаткан «Кел, чай ичебиз» деген жакшынакай долбоорубуз. Жаратканыбыз ушундай ырыскыбыздан кем кылбасын, чай ичкенге эмне жетсин. Ал эми бүгүнкү чайыбызды биз, албетте, жөн ичпейбиз. Дагы бир жаш талант, дагы бир жаш кабар аткаруучу Нурбакыт, ырчы, блогер, дагы кандай таланттары бар экен, мына бүгүнкү эфирден чай ичкичекти маек курабыз. Сен менин жүрөгүмдү ээлеп алган, сен мага массың, сен мага массың. Капкара көздөр, айтылды сөздөр, жүрөгүңдү ачсаң, жүрөгүңдү. Сен менин жүрөгүмдү ээлеп алган, сен мага массың, сен мага массың. Капкара көздөр, айтылды сөздөр, жүрөгүңдү ачсаң, жүрөгүңдү. Кандай анан? Жакшынам. Өзүңөрдө? Жакшыбы? Жакшы. Сен эмне, террорист болуп кеткенсиңби? Эмнеге? Интернет жарып атасың го? Жок, колдон келишинче аракет кылып атабыз. Жакшынанбы же маралымбы? Жакшынан. Однолюб турбайсыңбы анда? Однолюб. Молодец. Айтчы анан, чай кандай ичесиң жашооңдо? Жашоомдо чайды өзү анчалык деле ичпейм. Бир отурганда канча чыны чай иче аласың? Чыны? Чыны эмес. Кружка. Бирөө ичсем керек, бир кружка. Бир, э? Аз эле ичет турбайсыңбы? Ооба. Жакшы анда, бүгүн чай аз ичилет экен деп коелу. Эмне жаңылыктар болуп атат? Кайдан болосуң? Жалпы. Жаңылык ошол, Жалал Абад областынын Ак Суу районуна караштуу Сыны деген айылдан болом. Азыркы учурда Манас түрк университетинде биринчи курста окуйм. Биринчи курста, жакшы. Биринчи курс ошондо азырлыкты бүттүңбү? Азырлыкты бүттүм. Биринчи курска аттандың, э? Аттандым. Жакшы. Эмне жаңылыктар болуп атат Манаста? Манаста жаңылык жок, ошо түркчө үйрөнүп атырык, ырларды ырдап атабыз. Түркчөң мындай казакча менен аралашып кеткен го, ырлар Казакча? кошуп. Эми асылыктар түрдө сүйлөйбүз. Түрдө сүйлөйсүңөр, э? Трактор. Трактор. Калькулятор деп, э? Түркчө кандай үйрөнүп калдың түркчө? Evet, biliyorum. Biliyor musun? Bu akşam ölürüm. Beni kimse tutamaz, sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Ана Манаста билесиң, постоянно ушундай колдонгон бир нерсе бар. Сочинение жазганда мындай сабах эркен калкыyorum, таң атпай турам. Ушундай сочинениялар Evet, бар evet, жазган. бар. Англисче үйрөндүңбү? Жок. Только түркчө. Только түркчө. Жакшы. Эми буюрса Турцияга барып дагы мындай түркчө ырлардан ырдап, кыргызча ырлардан аралаштырып, Ооба, буюрса. кыргыздын маданиятын дагы бир таамдап болушуң керек. Түркиялык ырчылар менен, шаркычылар менен, биргеликте шаркы сөйлемек istiyorum. Güzel. Ne güzel kelam деген. İstersen yak, savur da git, beni yarala, al bütün varım yoğum senindir, ben yazdım seni diğer yarıma. İstersen yık, acıt, kanat, beni parçala, ölsem de kıyan senin elindir, sen dokun ziyan olmaz bana. Так, сом жагы кандай болуп атат анан? Сом жагы? Кудайга шүгүр. Жакшы. Акчаны көрүп атасыңбы? Көрүп атам. Үйгө басып койдум. Точно. Машинка алып койдум акча чыгарып. Машинка? Жок. Кандай кылып Бир табып комнатты бөлүп койгом өзүнчө. Каяктан таап атасың? Иштеп атасың, эмне кылып атасың, кантип таап атасың? Инстаграм. Ошо жумуш, бизнес жумушко. Интернет. Интернет. Инстаграм менен таап атасың азыр, э? Азырынча ошол. Эки жака туулган күн тойлорго чыгам кез-кезде. Жакшы. Инстаграм баракчаңды карап көрдүм, карасам, алты эле кишиге катталыптырсың да сен өзүң. Мунун сыры эмнеде? Сыр эч нерсе эмес, өзүмө жакын адамдарым. Алтоо элеби? Алтоо эле. Ал жок, көп эме. Жакын арада гив баштала турган болчу менде. Ошого кечээ эле, кечээ жакында эле бир алты адамга подписка таштап коеюнчу. Эми жакшы адамдар, дайыма сыйлап көрүп турам, ошолордун историяларын, башкаларын көрүп турган үчүн алты адамга подписка таштап койдум. Жакшы, бизге да подписка кылып койсуң. Болду го. Көзүм ілініп барады, сені көргім кеп барады. Аздаған сағаттар қалды, тыныш, тыныш. Көзүм ілініп барады, сені көргім кеп барады. Аздаған сағаттар қалды, тыныш, тыныш. Абайлап тағы кездесу оңайлы. Ким менен көбүнчө дуэт аткарган жагат сага? Мисалы, карап көрсөм, көп эле кыздар менен дуэт аткарыптырсың. Эми кыздар деле, гитара менен ырдаган кыздар деле бизде саналуу экен да. Аттарын атайынбы же өзүң билесиңби? Билем өзүм. Ким менен? Өтө көп деп айта албайм, бирок жакындарым ошо гитара менен ырдап жүрөм. Нурила, Мадина экөө менен Саатат деген кыз бар. Ал менен кавер тартып элекмин, бирок чогуу ырдап жүрөбүз. Бирөөсүн айтчы, ушу үчөөнүн бирөөсүн. Эми бөлгөн болбой калат го дейм. Тарынат да эртең. Аны эфирден сүйлөшөбүз анда. Так, Кыргызстан үчүн эмне кылганга даярсың? Жүрөгүм бергенге даярмын Кыргызстан үчүн. Десем кандай? Болот. Болобу? Кандай кылып бересиң? Кыргызстан деп туруп, на деп жүрөгүм берип коем. Өпкөңчү? Өпкөм? Өпкө анчалык деле жок го бизде. Өпкөмдү берейин, олобо кылып жеп сал деген. Жок, анчалык эмес. Анчалык эмес. Менин жаным элден такыр башкача, күлгөндөрү аруу, тунук, таптаза. Сени сүйөм чын дилимден садагам, менден бөлөк сага эч ким жакпаса, эй, жакпаса. Жок, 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 сени бербейм эч кимге. Бар, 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 бар жүрөгүмдө бирдеме. Кызганамын сени жаным башкадан. Жанымда бол бир күн эмес, көп күн ай, эй, көп күн ай. Нурбакыт, айтчы, жашооңдо ушул күнгө чейин канча девушкаң болду эле мындай? Канча кыз менен сүйлөштүң? Бир кыз менен сүйлөшкөм. Потом расстались и азыр башка. Ошондо один, да? Да, один. Анда мындай мимолетный общениялар көп эле да, туурабы? Просто муну сурап аткан себеби, азыр экөөбүз кыздардын аты менен ырдайбыз. Сен 5, мен 5. Болду. Биринчи сенден баштайлычы. Сизден башталсын. Жок, сенден баштайлы. Менден Сен баштал. коноксуң деген. Так, кайсыл кыз болду экен биринчи гана? Кыздар даяр тургула. Айзерек, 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 кыйнадың алтыным, жолубуз кайчы деп. Ай, Айзерек. Диана, ты всегда желанна, богиня для романа, загадка и мечта. Диана, давай жить без обмана, хочу, чтоб ты узнала, что я люблю тебя. Диана, я люблю тебя, Алия, в этой игре только ты и я, ты поменял подсознание, я слышу твое дыхание. Үчөө кетти, экөө калды. Ай гүлүм, гүлүм, ай гүлүм, алгачкы тумуктун сүйүп, на-на-на-на-на-на-на-на, адашып кайда жүрөсүң? Акыркысы. Акыркысы, акыркысы, акыркысы. Таппай Бир. калсаң. Коё тургула, коё тургула. Азыр таппай калсаң, колуңдагы цепочкаң кетет деп. Кандай ырлар бар эле, кыздар? По ходу сочинять этип чыгара берсең болот. Айгерим, жок, жазайын, менин жашоомдо сенсиң, кылыктарың чыгат эркелесең, сенин жаратканыңдын энчилеп мага буйруп койгон белеги сенсиң, сен мен. Общий кыздарга жыйынтыктап койдуң, общий кыздар менен. Так, эми, конечно, мен Нурбакыт менен салыштырбагыла, мен биз мындай эле. Ачылган күн сымалдуу ак сүйүм сага жетсем, жашоонун эң кызыгын тартуулап сага берсем, колумдан учурбагын, бактыңа ал бир келсем, ал жолдон адашпагын, сүйгөнүм сенсиң, Сауле, Сауле. Алтынай, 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 кыйрабачы. Экиби? Так, мага можно да, сен жакшына бол, жакшына. Жакшынам деген кыздын аты барбы? Жакшынам деген кыздын аты бар, жакшына деген. Кетти, жакшынам. Эсептеле береби? Эсептеле. Так. Адина, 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 жүрөлү жаным ак сүйүү аманына. Адина, Адина. Үчпү? Үч. Так. Чынара деп чакырсам, чыкпай үйүңөн. Айда, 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 сүйүндүм. Төртпү? Акыркысы. Так, акыркысы. Шардык, шардык кыз Аида, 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 жүрчү кетеличи биздин айылга. Азыр кой тур. Аккорд таппай калыш керек экен. Так. Сизге подсказка болсун, кичине жардам берейинби? О, менин сүйгөнүм Назира, жүрөгүмдө жалгыз сен гана, кармашып колубуз дайыма, калсынчы садагам Назира, ой, калсынчы садагам Назира. Мен суранам, сенден суранам, сен кайрылсаң, абдан кубанам. Айтор, кыргызымдын кыздары үчүн Нурбакыт экөөбүз аракет кылдык. Эми гитараны бир гана Нурбакытка берейин. Махаббат багындагы сайраган булбул эдим, собактагы кызыл гүлдөрдөн таңдаганым сен эдиң. Сайрайын булбул болуп жаныма сен келгенде, сагынарсың әнимди тыңдап, капа болма сүйгөн жарыма. Бара алмадым касыңа, бара алмадым, тоя алмадым жүзүңө жаным, карап тоя алмадым. Так. Гиф деп калган. Кандай болуп атат? Жакшы, Кудайга шүгүр. Акырындан акчаны таап атабыз. Айттым го, ошо бир комнатаны только акчага деп сыйып коебуз. Комнатаны. Благотворительность да кыласыңбы? Ооба. Өзүм бирок ушул убакка чейин мындай акчаларды берип бир, бирок аны элдерге эле жарыялап кереги жок. Бир фондко кичине болсо акча берип беребиз жаныбыздан. Анан концерттерди коюп барып, бир командалар менен чогулуп барып, жакшы көрөм эмне дегенде благотворительный концерттер. Таласка барып балдарга телефон бердиң, э? Телефон бербедим. Подарок. Подаркаларды бердим. Аксессуарларды, эми жакшы көргөн адамдарыма, кыздарга шоколад ары берилер бердим. Жакшы. Өткөндө бир видеоңду көрдүм, ал цепочкаңды бирөөгө дарить этип аткансың да. Ооба, көптөр айтышат. Мындай цепочка сенде көп окшойт. Бул цепочканы, ооба, жаңы эле алгам. Муну аны кызга бергем, тиги кызга. Бул башкасы. Башка. Мындай цепочканын да канча бар? Билбейм депчи, үйдө көп деп. Барбы? Бар. Берейинби бирде? Болот. Мүмкүн, сизге подарок алып кеттим ушул жерден. Ушул жактан элеби? Ушул жерден. Карагылачы. Камерадан депчи. Жөн эле койсоң болмок, бирок жөн эле кылбай кас кылдым дегендейби. Берейин. Убакыт. Подарок болду. Негизи бул өзү цепочка канча миң сомдук цепочка? Ошону билбейт экенмин да мен. Э? Мүмкүн, тагыңызда жакшынан болуп кетесиз сиз дагы. О! Жакшынан кетесиз. Жакшынан бол, жакшынан. Ашык эмне же кашыңа десең. Жактырбай сизден башканы, мен болгом сизге ашык жан. Капарга илбей жашыңыз, тартылам эжем, тартылам. Издегем көптөн сапаттар, байкатпай сизден табылды. Тымызын тиктеп жүрөккө салдыңыз эже жалынды. Жакшынам, о, жакшынам, ашыкмын эжем кашыңа. Дүйнөдө баары жакшы даңы, кайылмын эжем жашыңа. О, кайылмын эжем жашыңа. О, жакшынам, о, жакшынам, жүрөккө тумар тактың ай. Алып бир кетсем айылгаң, ата энең болот каршыда. О, ата энең болот каршыда. Жакшынам, о, жакшынам. Нурбакыт, рахмат цепочкаңа, Алла ыраазы болсун дейли. Эми албетте биз да сени кур кетирбейбиз, чай беребиз дегендей. Чай ичкичекте анда кыска суроолорубуз бар, блиц суроолор. Даярсың э? Даярмын. Өзүң менен сыймыктанасыңбы? Сыймыктанам. Эмне кылганыңа сыймыктанасың? Ошо ушундай даражага чейин жетип, аракет кылып, элдерге бир аз болсо да жакшы жагымды көрсөткөнүм үчүн сыймыктанам. Каяктан болосуң, дагы бир жолу сурап? Жалал Абадтан. Жалал Абад. Талас эмеспи десең. Талас эмес. Эгерде сен мугалим болсоң, балдарга биринчи эмнени үйрөтөсүң? Өзүн өзүн сыйлоону жана дагы кыялданган нерсесине, максатына жетүүнү. Жетүүнү, э? Максат коюп жашаган. Максат коюп жашаган. Кыздарга тамак алдырып жейсиңби? Жегем. Да. Мен жалгыз эмес экенмин десең. Бутуң жыттанып ыңгайсыз болгон учурлар болду беле? Болгон. Канча жолу? Көп нерсе. Ар бир эркекте болсо керек. Көк үчкөн жеп көрдүң беле? Көк үчкөн? Жок. Койчой. Кыз кишиге кол көтөрөсүңбү? Көтөрбөйм. Ойлонуп жооп бердиң го чота. Акиташтан тамак болобу? Акиташ? Жок, болбойт. Болот. Акиташ эмне ал депчи? Акиташ же кадимкидей эле акиташ. Акит дегенби? Акиташтан тамак болобу? Кантип тамак болсун ада? Тамак болот экен. Тамды актайбыз, ал ак болот да. 10го чейин өзүңө баа берчи. 9. Эмнеге 10 эмес? Минус жактарым, идеальный адам жок го. Ох, кайсыл жагың жакпайт өзүңүн? Кызганчактыгым. Адамдарга ишенгендигим жакпайт. Тез ишенем. Ишенип кетесиңби? Ишенип кетем. Ишенчек. Так, китеп сатып алып көрдүң беле? Көргөм. Ойлон жана байы деген китеп сатып алгам. Окудуң беле? Окугам. Канча барак? Примерно 24-25 барак. Андан калып кеттиби? Жок. До конца окудуңбу? До конца окудум. Санага салып менин түшүмө кирдиң, садагам гүлүм болуп күлмүңдөп тийгин. Кайдасың айтчы деги ашыгым азыр, кадырың кечирими кече кепилдим. Эстесем эзилемин от болуп күйөм, ихсаным кечирилгиз белене күнөм. Мейли күн арадан ай жылдар өтсө да, мен сенин махабатың баары бир сүйөм. Эркем ай, дечилем сени, эркелебеми кайрылып келчи, кечирип мени. Эркем ай. Белек берүү же белек алуу? Белек берүү менимче. Э? Белек берген жагат. Белек бердиң, ооба, белек бердиң мага дагы. Эми мен сага китеп берели, мен эмес, Залкар студиясы. Себеп дегенде, биринчиден, Нурбакыт пунктуалдуу адам экен, өтө айткан сөзүндө турган, берген саатта, айтылган саатта эрте келдиң даже. Рахмат. Рахматыбызды айтабыз. Анан ушундай кичинекей, бирок чоң көңүл менен берген белегибиз бар. Сага чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Кандай болгон күндө дагы мына азыр Жараткандын буйругу менен жакшы ийгиликтерди багындырып атыптырсың. Эми дагы өзүңдүн дагы да алдыга койгон максаттарың эң жакшылары орундалсын. Ал эми Залкар студиясы ар дайым сага көмөк көрсөткөнгө, жардамдашканга колубуз ачык, эшигибиз ачык, даярбыз. Албетте, урматтуу достор, сиздер Залкар Ютуб каналындагы «Кел, чай ичели» деген жакшынакай программабызды көрдүңүздөр. Биздин башкы демөөрчүбүз Кут Курулуш компаниясына терең ыраазычылык билдиребиз. Кийинки эфирден көрүшкөнгө чейин саламатта калгыла. Кел, чай ичели.